Достор, бүгүн биз өзүбүзгө жаккан же болбосо Инстаграмдагы сториске чыгаруучу видеолорубуздун ссылкасын алып, Инстаграм сториске коюуну үйрөнөбүз. Алгач биз өзүбүз тандаган видеону тандап алабыз, таап алабыз дагы, үч чекитти басабыз. Мына, «Телеграмдын сырлары» деген жердеги үч чекитти басып туруп, «Поделиться» кылабыз. Бул жерде «Копировать ссылка» деген, ссылку дегенди басабыз. Андан кийин биз Инстаграмга киребиз. Инстаграмга киргенден кийин, достор, сторис чыгарган жерди билесиздер, ал жерден стористи чыгарган жерди басып туруп, эми биз жаңы сторис тандайбыз. Жаңы сториске киребиз. Мынакей, бул жерден текстти тандап алабыз дагы, «А» деп турган жерди басабыз. Бул жерде эми өзүбүздүн текстибизди жазабыз, өзүбүздүн сөзүбүздү жазабыз. Башкача айтканда, мынакей, «Телеграм колдонуучулары үчүн сонун», жок, сонун эмес, «Телеграм колдонуучулары үчүн» эле дейин, ссылканы басыңыз. Мынакей, жаздык, муну кичирейтип алабыз. Кичирейтип алгандан кийин эми жогоруга көтөрүп туруп, эми экранды жогоруга көтөрөбүз. Мынакей, бул жерде «Ссылка» деп жазылып турганды басабыз. Бул жерге жана копировать этип алган ссылканы коебуз, «Вставить» кылабыз. Бул жерге «Стикер текст» деген жерге биз каалаган сөзүбүздү жазып койсок болот. Мынакей, Телеграм, жок, бул сөздү жазбаймын, «Мини бас» дейли. Көбүн эсе адамдар билбейт бул эмне экенин, ошон үчүн «Мини бас» деп жазып койсоңуз, бул эмне экен деп басып көрүшөт. Мынакей, муну ар кандай түстө кылып алса болот. Ушул «Мени бас» дегенди бассаңыздар, ар кандай түскө болот, өзүңөр каалагандай, өзүңөр жаккандай түстү тандап аласыңар. Эми дагы биз бул жерге сөз жазсак болот. Эми бул стористи кооздоо өзүңөрдүн фантазияңарга жараша. Туура эмес болуп калды, оңдосом. Муну дагы кичирейтип алабыз, көк түскө кылып алайын. Баардык түс. Анан айта кетчү нерсе, стористе көп түстү колдонууга болбойт, себеби сторис, мындайча айтканда, башка адамдардын табитине туура келбей калышы мүмкүн. Мынакей, Телеграм деп мен издеп алсам, бул жерден Телеграмдын логотипин иши кылса, Телеграм деген жазууну таап алсак. Так, загрузка болуп атат, менде антенна жакшы чыкпай атат. Мынакей, «Телеграм групп» дегенди тандап аламын. Ылдыйга, жок, «Мени бас» дегенди жанына алып барамын. Муну чоңойтуп, кичирейтип алсак болот, билесиздер. Чоңойтуп, кичирейтип, мынакей, бул жерге ыңгайлуу кылып туруп койдум. Мынакей, эми көрөбүз. Так, булар мурунку стористерим, бул жерде кете элек али. «Публикация» дейт. Так, мынакей, коюлду. Мынакей, «Мени бас» дегенди басып көрөбүз. Мынакей, «Перейти по ссылке» дегенди бассак, мынакей, ошол ссылкадагы видео коюлат. Мынакей, достор. Так, менде антенна жакшы болбой атат. Так, мынакей, «Телеграм каналдын сырлары», жана көрдүңүздөр, ошондой кылып туруп коюп алабыз. Деген сырлары жөнүндө. Баарыңыздар ушул жолду колдонгула.